институт. Аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган Айдабул ПР радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Кыргызстанда теплица бизнеси банкроттук абалда. Айыл чарба продукцияларын өңдүрүлгөн Казакстандан ачык чыгара аркылуу келип жаткан мыйзамсыз продукцияга туруштук бере албай жатышат. Импорттук жашылча жемиштерди алып келип жаткандар өз товарларын салык төлөбөй алып кирип жатышкандыктан алар алып кирген помидор, бадыраңдарга болгон баа жергиликтүү дыйкандардыкына караганда бир топ төмөн болууда. Бизнес өкүлдөрүнүн пикиринде курстук өзгөрүүлөрдөн улам Кыргызстанда өңдүрүлгөн товарлар баа тандаштыгында туруштук берүүдө бир топ кыйынчылыктарга дуушар болушат. Сомдун туруктуу болушу жергиликтүү өндүрүштү жок кылышы мүмкүн. Бишкек ишкерлер клубунун маалыматына ылайык, Кыргызстанда күн сайын 15 тонна бадыраң сатылат. Бул жергиликтүү теплицалардын негизги продукциясы. Бирок кыргыз фермерлери өндүрүлгөн бадыраң жалпы сооданын 10% гана түзөт. Ал эми калган 90 сырттан келген бадыраң түзөт. Жеке ишкер Тилек Токтогазиевдин айтымында, жергиликтүү товарлардын негизги атаандаштары Өзбекстан менен Кытайдан контрабанда жолу менен келип жаткан жашылча жемиштер. На данный момент самая большая проблема. Учурда Кыргызстандагы теплица бизнесинин эң негизги көйгөйлөрү контрабанда жана Казакстан аркылуу Өзбекстандан легалсыз жүктөрдүн чоң өлчөм алынып кирилип жатышы болууда. Өзбекстандан Казакстанга жүк темир жол аркылуу алынып келинип, андан кийин Кыргызстаныбызга саны жок фуралар менен алып кирилүүдө. Фурами уже сюда в неограниченном. Дейт ал. Салык кызматында такташканда Евразиялык экономикалык биримдикке кирген мамлекеттердин соода мамиле леринде контрабанда түшүнүгү жок, анткени интеграциянын негизги принциби товарлардын эркин жылуусу. Демек, легалсыз алып кирилип жаткан товар жөн гана эсепке алынбаган товар болуп кала берет. Кандай атабай эле принцип ошондой эле контрабандада. Эсепке алынбаган товарды Кыргызстанга эч кандай салык төлөбөй эле алып кире беришет. Бул өз кезегинде атамекендик товарларга болгон бааны төмөндөтөт. Ал эми эсепке алынбаган товарлардын көлөмү өтө чоң. Мамлекеттик салык кызматынын маалымат катчысы Эркен Сазыковтун айтымында, салыкты төлөөдөн качкан ишкерлердин айынан мамлекеттик салык кызматы биринчи 4 айдагы салыктарды жыйноо боюнча планды 500 000 сомго аткара албай калган. Ишкерлер чек араны өткөн учурда чек араны кесип өткөндүгү тууралуу талонду толтурушу керек. Ошонун негизинде алар 50 күндүн ичинде салык кызматына отчет тапшырышып, ал боюнча төлөмдөрдү төлөшү керек. Есть люди, которые по возимым товарам алып кирилип жаткан товарлардын наркын төмөндөтүп көрсөтүүгө аракет жасаган адамдар да бар. Мисалы, өткөн жылы ундун 1 килограммын 2-3 сомдон алып киргендер да болгон. Бул сатуунун иш жүзүндө суммасы болуш керек эле. Ушул суммадан алар салык төлөшү керек эле. Кийинчерээк унга болгон бааны көтөрө башташкан. Март-апрель айларын талдап көргөнүбүздө ундун баасы 10-12 сомго көтөрүшкөн. Бул сумма иш жүзүндө унду сатуу баасы болуш керек эле. Бирок иш жүзүндө 1 килограмм ун 25 сомдон жогору турат. Килограмм муки стоит более 25 сомов. Дейт Сазыков. 2015 жылда Кыргызстанда легалсыз түрдө сырттан унду ташып келүүдөн улам ун чыгарган жергиликтүү 13 ишкана жабылууга мажбур болушкан. Ошондуктан кыргыз өкмөтү Кыргызстанда унду алып киригүү квота киргизген. Сырттан товар алып кирген абийирсиз сатуучулардын дагы бир ыкмаларынын бири алып кирип жаткан товардын көлөмүн азайтып көрсөтүү болуп саналат. ЕАЭПке кири менен фискалдык органдар биримдикке кирген өнөктөш өлкөлөрдөн келип жаткан жүктү текшере алышпайт. Ошондуктан ишкерлер документте коркпостон эле реалдуулуктан бир топ төмөндөтүп көрсөтүшкөн. Демек, мында дагы салыкты бир топ аз төлөшөт. Ага ылайык албетте, ал товарга болгон баа да ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн коргоо максатында Жогорку Кеңештин бир топ депутаттары өкмөттүн сырттан алынып кирилген товарларга болгон минималдык бааны көзөмөлдөөсүн камсыз кылган. Атайын мыйзам долбоорун парламенттин кароосуна сунушташкан. Мыйзам долбоорунун авторлорунун бири эл депутаты Дастан Бекешев мыйзам ЕАЭПтин алкагында жарыяланган ачык базар принциптерине бир аз карама каршы келерин моюнга алат. Бирок мындан башка жол жок экендигин, ансыз жергиликтүү бизнести жоготуп аларыбызды айтат. В мире
Несмотря на то, что мы Биз дүйнөдө биримдикке киргенибизге карабастан, деги эле биримдиктин ичинде да атаандаштык жана рынок үчүн күрүш жүрүп тургандыгын түшүнүшүбүз керек. Бул мыйзам долбоору биздин өлкөгө чоң көлөмдө кирип жаткан товарлардын агымына чек коюу чараларынын бири болуп эсептелет. Алар ЭАИПтин ал калганда артыкчылыктарды колдонуп алынып кирилип жаткан жок. Алар эч кандай кошумча нарк салыгын төлөбө артыкчылыгын колдонуп алып киргизилип жатат. Эгер мыйзам долбоору биринчи окуудан өтсө, экинчи окууга минималдык бааны өкмөт көзөмөлдөй турган товарлардын тизмеси даярдалат. Авторлар Кыргызстан өндүрбөгөн товарларга минималдык бааны орнотуунун зарылчылыгы жок деп эсептешет. Бирок мыйзам негизинен биринчи кезекте айыл чарба жана тамак аш продукцияларына тиешелүү. Мыйзамдын кабыл алынышы баалардын өсүшүнө алып келет деп божомолдоого болот. Ишкерлердин пикиринде улуттук банк улуттук валютанын курсун активдүү колдоо менен дал ушул нерседен качууга аракет жасоодо. У нас нет доказательств, что Жок, бизде президент же өкмөт сомдун наркын түшүрбөө үчүн жана мамлекеттик кызматкерлер ошол эле маянаны 10,000 сомду алып турушу жана ошол акчага мурдагыдай эле көлөмдө нан, кумшекер сатып алышын камсыздоо максатында өлкөдөгү акчанын көлөмүн улуттук банкка айтып диктовка кылып жатканыбыз тууралуу. Далилдер жок. Башкача айтканда, инфляция менен жасалма түрдө күрөшүп, аны менен жергиликтүү өндүрүштү жоготуп, узакы келечекте экономикага катуу зыянын тийгизет. Канчалык аракет кылбай эле 1,5 жыл же ашып барса, 1 жыл чыдашыбыз мүмкүн. Бирок качан жергиликтүү өндүрүүчүлөрдү жоготуп алганыбызда жана качан биздин дүкөндөрдөн белорусиялык сүттү, орусиялык же казак картошкасын, өзбек пияздарын сатып алып колдоно баштаганыбызда, анда аларды кайрадан өлкөдөн кууп чыгуу оор болуп калат. Их уже будет очень тяжело будет выгнать этих лавок. Дейт финансист Элдар Абакиров. Сомду туруктуу жана күчтүү кыла турган нерселер Кыргызстанда өңдүрүлгөн товарлардын кымбат болушун эсептелет. Казакстандыктар биздин дордо базарынан товар сатып алууга кем келе баштады. Анткени кыргызстандык баалар чындыгында казактардыкындай эле болуп калды. Продукциялар кымбат болгондуктан кыргызстандык өндүрүш тышкы гана эмес, ички рынокту да жоготууда. Улуттук банктын күчү менен үзгүлтүксүз жүргүзүлгөн интервенциянын негизинде кыргыз сому 2 жылда казак теңгесине жана орус рублине караганда өз позициясын сактап кармап тура калды. Коңшу мамлекеттердин валюталары өткөн жылы 80%га чейин өз күчүн жоготту. Өткөн жылдагы улуттук банк тарабынан жүргүзүлгөн доллар интервенциясы өз натыйжасын берди, бирок бул экономиканын монетизациялашын олуттуу төмөндөшүнө алып келди. Элдар Абакиров буга төмөндөгүдөй мисалдарды келтирет. Тазабекке вышла аналитика экономиста. Тазабекке талдоочу экономист Сайпидиновдун ЭАИПтин мамлекеттеринин монетизациялашуу деңгээлин талдаган материалы чыкты. Анда ал 2014 жана 2016 жылдын февраль айларындагы көрсөткүчтөрдү келтирет. Ага ылайык биздин өлкөдө монетизациянын деңгээли 66%га төмөндөгөн. Монетизация бул улуттук валютадагы акчанын өлкөдөгү өндүрүлгөн дүң продукцияга болгон катышы. Айталык, бизде Кыргызстанда өндүрүлгөн бардык нерсени сатып алуу үчүн 100 сомубуз болсо, 2 жылдан кийин бардык нерсени сатып алууга болгону 34 сомубуз гана калган. Демек ал 66%га төмөндөгөн. Ошентип сомубуз аз, бардык товарлар сомго кымбат көрүнөт. Ал эми биздин валютабыз жасалма түрдө күчтүү көрүнөт. Тагыраак айтканда, биз экономиканы кысуу аркылуу жасалма түрдө сомдун девальвациясы менен күрөштүк. Экономикадагы акчаны кыскартуу бартердик келишимдердин көбөйүшүнө алып келди. Учурда базарда сатып алуу, сатуулардын жарымынын көбү ушундай жол менен жүрүшүүдө. Ишкерлер жакын арада бүтүндөй натуралдык алмашууга өтүп калышаарын айтып тамашалашууда. Ишкерлер сомду эркин кое берүүнү, анын накта наркын базардын өз аныктоосун 1,5 жылдан бери айтып келишүүдө. Ишкерлердин пикиринде сомдун реалдуу курсун жакынкы өнөктөштөр Казакстан менен Орусия валюталарына карап теңөө керек. 1 рубль 1,5 сомго теңелиши кыргыз товарлары кайрадан атаандаштыкка туруктуу кылып, жергиликтүү өндүрүштүн сынышына жол бербейт. Материалды атайын Айдабул пиар үчүн Айсулу Текимбаева даярдаган. Урматтуу угармандар, эми өз ой-пикирлериңерди жана комментарийлериңерди биздин WhatsApp номерибизге калтырсаңар болот. 0550 31 30 97.